ар бир ата эне өзүнүн баласын бала бакчада кандай тамак жеп жатат, кандай тарбияланып жатат деген суроого кызыгат. Андыктан биз бүгүнкү берүүбүздө ушул бала бакчалардын ишмердүүлүгүнө жарандык көзөмөл жүргүзөбүз. Үйдө жеш бушта жыттанган эт тешке. Балдарда эт жок. Бир бүдүрдөн дагы эт түшпөйт экен. Эмне жеп койсо керек? Жок, тартпай тур. Кызыксо сүйлөшүп алайын да. Анан ошон андан бир оз сурап койбой эле силерди киргизип ийсем эмне дейт анан? Жок, ал сурагындай ал жеке менчик ишканасы эмес да, бул мамлекеттики, мамлекеттин. Именно ошо мамлекеттик. Жалпы 14 персонал иштесе, бирөөсүндө гана санитардык китепчи бар, э? Биз нар жактан келгенбиз да, которуп. Ошол жакта калган. Бирок баланын көптүгүнө байланыштуу экиден жатышат. Ош шаарында 41 бала бакча бар. Анда бөбөктөр үчүн түзүлгөн шарттар кандай экендигин биз номер 67 Мөлбулак балдар бакчасынын мисалында көрсөтүп беребиз. Албетте, мындай абал бардык бакчада эмес. Бул бакчаны тандаганыбыздын себеби бакча шаардагы балдардын санынын көптүгү боюнча алдыңкы орунда турат. Берүүнү ТМЖ телеканалынан 14 февраль күнү саат 19:00. Ал эми YouTube каналынан 20:30 көрсөңүздөр болот.